정확한 느낌은 녹타. 유치원 정도? 제가 들고 있습니다. 제가 들고 있습니다. 왜 그래요? 뭐든? 네, 제가 들고 있습니다. 아이짠, 왜 유치원 제가 다 왜 내 유치원? 옥탑 가는 데. 옥탑 가는 데 제가 다 президент Бугин. Президент Чон Уйду Джашаган. Чон Уйду Джашаган. Когда Чон Уйду? Они Терегоп Ишири Болсо Коричневый. А үйдің цветі кожаный. Кожаный цвет болады, да? Жақсы. А сен чоңайғанда кім боласың? Доктор болам. Не үшін? Біреулерді түрткенге. Түрткенге дағы? Укол жасағанға. Жақсы. Президент деген кім? Президент деген. Сооронбай. Ал каякта жашайт? Ал деген ак тамда иштейт. Ак тамда иштейт, э? Баяман айтсаң, иттин баласы эмне дейт? Күчүк. А койдун баласычы? Козу. Ой, эмне үчүн жатат? Ой. Эмне үчүн жатат? Ал деген бала тууйн деген үчүн жатат. Ой, эмне үчүн жатат? А, бол. Уктаган үчүн жатат. Уктаган үчүн жатат, э? Уйдун баласы эмне дейт? Тартпок. Тартпок, э? Жылкынын баласынчы? Не дейчү эле? Иттин баласы эмне дейт? Күчүк. Ой, эмне үчүн жатат? Асалганы. Асалганы, э? Уйдун баласы эмне дейт? Атын басласы. Билбейт. А, койдун баласычы? Койдун баласы. Билбейм. Күчүктүн иттин баласы эмне дейт? Иттин баласы. А мышыктын баласы эмне? Чоңойгондо ким болгуң келет сен? Доктор. Эмне үчүн? Ошого ала мындай жанда берет чтобы ала урбасын анан кет анан стопу жөтөлгөндө жанда берип жөтөлбөсү укол саат чтобы урбасын колу.